Бардық мақтау Алла үшін. Мақтауға татықты зат бір ғана Алла. Аллах Тағалаға қандай мақтау айтыш керек? Алла Тағала Құран-ы Кәрімде Фатиха сүресінде Алла Тағала өзі айтты. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Бардық мақтау Алла үшін. Роббил аламин, бүткіл аламның Раббисі. Ар-Рахман ар-Рахим, өте мейірімді зат, өте райымды зат. Алланың мейірімі, Алланың рахматы дайма инсан менен. Алла Тағала өзінің рахман сыфаты менен бүткіл жер жүзіндегілерге өзінің рызқысын беріп отыр. Рахман бұл дүниеде Алланың рахман сыфаты. Ал эми ақиретте рахим. Момундарға Алла Тағала ақиретте өзінің райымын төгеткен. Мына динден түшінік беріп, сіздер медресеге балдарыңыздарды алып келдіңіздер. Хадисте мазмұнда келет, Алла Тағала кімге жақсылық қаласа, аға динден түшінік береді дейді. Ана ошо ата-энелерде бираз түшүнүк бар экен, динге болгон. Анан балдарда дагы динге болгон бираз түшүнүк бар экен, талап бар экен. Ошон үчүн мана медресеге илим алам деп балдарыңыздарды алып келдиңиздер, ата-энелер окутабыз деп алып келиңиздер ушул медресеге. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте не дейт? Кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: "Хайрукум ман тааллама ал-Кур'ан ва аллама." Силерден ең жақшыңар Құранды үйренген жана башкаларга үйрөткөн дейт. Құранды үйрөтүүчүлөр жана өзү үйрөнүп жана башкаларга үйрөткөндөр. Бул жерде экөөнүн тең Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мактап атат. Ошондо бул жерде Құранды үйрөнүп жаткан талиб илим дагы, Құранды үйрөтүп жаткан устаз дагы бул үммөттөн эң абзел кишилер болуп эсептелинет экен. Ал-улама варасатул анбия. Илимдүүлөр булар пайгамбарлардын мураскорлору дейт. Пайгамбарлар алар динар, дирхам, байлыктар таштаган эмес. Алар үммөткө илимди таштап кеткен. Үммөткө ошол мураскор болгон, пайгамбарларга мураскор болгон алар ким экен? Алымдар экен. Ошо биздин балдар дагы илимдүү болсун деп, кары болсун деп, ата-энелер машалла Алла кабыл кылсын, чоң үмүт менен балдарыңыздарды ушу жерге медресеге алып келдиңиздер. Биз окуп жүргөнүбүздө биздин устазыбыз Молана Абдурахман рахматулла алейх ушул сөздү бизге көп айтат эле. Дин менетини ошо киши кыла алат, кимди Алла кабыл кылса. Ошончо кылат Алла Тааланы канчага кабыл кылган болсо. Ошондуктан талиб илим дин илимин алыш үчүн ата-эненин дуасы зарыл экен. Ата-эне дуа кылыш керек экен дайыма. Ата-эненин дуасы түз кабыл болот. Ата-эне дагы ошого пикирман болуш керек экен. Менин балам алым болсун деп. Анан баланын өзүндө да талап болуш керек. Анан устаздар мээнет кылса, анан ошодон алым чыгат экен иншалла. Ошондуктан эми окуйм деп жаткан талиб илимдер булар дагы таква тахарат ыктыяр кылыш керек экен, таза болуш керек экен, таква болуш керек. Таква деген эмне деген? Алладан коркуш керек экен. Бир сахаба келип Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга айтты: "Эң күчтүү илимдүү болгум келет" деди. Саат деген сахаба келип айтты: "Мен бардыгынан эң күчтүү илимдүү болгум келет" деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям не деп айтты? "Иттакуллах такун а'ламан нас." Таква ыктыяр кыл, бардык инсандардан эң илимдүү сен болосуң деди. Алладан корк, эң илимдүү сен болосуң деди. Ошондуктан талиб илимде илим алыш үчүн биринчи таква болуш керек экен. Таква, тахарат, тазалык, Алладан коркуш керек экен. Ошол Усман разыйаллаху анху риваятын азыр айттык сиздерге. Усман разыйаллаху анху риваят кылат, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Силерден эң жакшыңар Куранды үйрөнгөн жана башкаларга үйрөткөн." Ушул хадисти уккандан кийин Сулами деген табииндер кимдер алар? Сахабаларды көргөндөр. Сулами деген табиин ушул хадисти уккандан кийин 70 жыл Куранга кызмат кылган экен. Өзү Куранды үйрөнүп, башкаларга үйрөткөн экен. Жок дегенде бир балаңызды бир үйдөн бир алым чыкса, бир кары чыкса кандай жакшы. Дүйнө эми зарычылык, дүйнө кесибинде кылыш керек.
Бирок дүйнөнүн кесиби, дүйнөнүн илими мейли инженер болсун, мейли доктор болсун, мейли прокурор, сот болсун, мейли министр болсун, депутат болсун, алар да зарычылык кылыш керек. Бирок алардын пайдасы бул дүйнөгө эле пайдасы тиет. Бирок сиздердин балдарыңыздардын Куран илими бул дүйнөгө да пайдасы тиет, акыретке да пайдасы тиет. Бул Куран кабырда да шафаат кылат, акыретте да шафаат кылат. Куран илимин алган кары, алым бул ата-энесин да шафаат кылат. Куран жаттаган карыны дейт, тозок важип болуп калган 10 кишини тозоктон куткарат дейт. Алымдын өзүнүн фазилети бар, илимдүүлөрдүн өзүнүн фазилети бар, Куран окуган адамдын өзүнүн фазилети бар. Балаңыз үчүн сиздин жакшылыгыңыз ушул экен. Балдар бул Алланын нематы. Немат бул арабча сөз. Алла берген жакшылык. Алланын жакшылыктары өтө көп. Ошо жакшылыктардан бирөөсү Алла Таала сизге перзенттерди берди. Эми менин акыретим курулсун, менин балдарымдын акырети курулсун. Ошол пикир менен сиздердин медресеге балдарыңыздарды алып келдиңиздер. Албетте дүйнөнү да Алла Таала берет. Ким Куран илимин алса, Алла Таала анын рызкысын кенен кылат. Куран илимин алган киши анын рызкысын Алла Таала өтө кенен кылат иншалла. Чет мамлекеттен бир Хафиз Фероз деген бир кары келди эле биздин медресеге. Көп жыл болуп калды, 10 жылдан көп болуп калды. Ошо кишинин үй бүлөсүдө 52 киши Куран жаттаптыр. Bir үй бүлөдөн 52 киши Куран жаттаптыр. Ошо киши өзү, кемпири, балдары, кыздары, келиндери, күйөө балдары, неберелери балагатка жеткен бардыгы кары экен. Дүйнөдө ошондо үй бүлө барбы жокпу? 52 киши Куран жаттаган bir үй бүлөдөн. Алардын биринчи амалы эрте менен эрте биринчи туруп, эркектер мечитте намаз окуп, аялдар үйдө намазды окуп, алардын биринчи амалы Куран менен башталат экен. Багымдат намаздан кийин күнүгө хатме Куран болот экен. 365 күн болсо 365 жолу хатме Куран. Ошол Курандын берекеси менен Алла Таала ошо кишинин рызкысын ушундай кенен кылып коюптур. 40 медресенин тамак ашыга ошо киши спонсор экен. Бүгүн 40 медресе эмес, 40 киши эмес, 4 киши үйдө, 4 баласын бага албай. Адамдар каяктан жүрөт рызкы издеп. Россиялап, Москвалап жүрөт. Бияга Америкага чейин жетти адамдар. Албетте рызкы, адал рызкыны талап кылып иштеген жакшы. Бирок сиздердин балдарыңыздар Куран илимин алып атат. Алла Таала иншалла дүйнө акыреттин жакшылыгын берет. Анын берекеси сиздерге да тиет иншалла. Ошондуктан балдарыңыздарды баягы бул садака жарияда ата-энеси бул дүйнөдөн көзү өтүп кеткенден кийин дагы баласы канча дин мээнетин кылса, ошонун сообу ата-энесине жетип тура берет. Сиздердин балдарыңыздар өзү да диндар, башкалардын да динге келишине себепчи болот иншалла. Бүткүл үммөттүн хидаятыга себепчи боло турган илимди алып атат. Куран бул хидаяттын китеби. Куран бул хидаяттын китеби. Ошол Куранды жеткире турган алымдар ушул жерден чыгат. Карылар, алымдар ушул жерден окуп чыгышат иншалла. Ибрахим алейхиссаламдын дуасы: "Робби джални муқимас-сала ва мин зуррияти Роббана ва тақаббал дуа." Караңыз, Ибрахим алейхиссалам өтө жакшы дуа кылды. О менин Роббим, мени намазды тургучулардан кылгын. Жана менин урпактарымды дагы намазды тургучулардан кылгын. Караңыз, Ибрахим алейхиссалам өтө зор дуа кылды. Мени намазды тургучулардан кылгын, жана менин урпактарымды да намазды тургучулардан кылгын. Пайгамбар болуп туруп өзүнүн намазыга пикир кылып атат, жана өзүнүн балдарыга пикир кылды. Бул деген эмне дегени? Өзүнүн акырети, балдарынын акырети, урпактарынын акыретин ойлоп атат. Бирок машалла, Алла кабыл кылсын ата-энелерди, сиздер менин да акыретим курулсун, менин балдарымдын да акырети курулсун. Ошол пикир менен
Ошондой ишенич менен балдарыңыздарды медресеге алып келдиңиздер. Алла кабыл кылсын балдарыңыздарды. Анан кесипти да кылсын, машалла, доктор болсун, инженер болсун, министр болсун, депутат болсун, андай кесипти да ыктыяр кылсын. Бирок Кур'ан илими бул түбөлүккө кала турган илим. Түбөлүккө сизге дагы, балдарыңызга дагы, сиздин урпактарыңызга пайдасы тие турган илимди алып атат. Аллах Тааланын сөзү, Аллах Таала эмне дейт? Я айюхаллазина аману қу анфусакум ва ахликум нара. Имандуулар, өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү тозоктун отунан сактагыла дейт. Өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү тозоктун отунан сактагыла дейт. Мисалы, кыш келсе биз көбүнчө кыштан коркобуз турабы? Кыш келе жатса биз отунду камдайбыз, көмүрдү камдайбыз. Суук келе жатат десе көмүрдү эстейбиз. Суук тийип калбасын деп, аларга жакшы курткаларды, пальтолорду алып беребиз, жакшы жылуу ботинкаларды алып беребиз. Мен балдарым сууктан сактанып калсын деп. Ысык келе жатса ысыктан сактанганга аракет кылабыз. Бирок биздин өлкөдө көбүрөөк суук болгон себептен сууктан сактанганга аракет кылабыз. Бул жерде Аллах Таала эмне деп айтып атат аятта? Имандуулар, өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү тозоктун отунан сактагыла дейт. Хазрат Али разияллаху анху ушул аятты тафсирлеп айтат. Бул аяттын маанисини тафсирлеп мындай дейт: өзүңдүн жашооңо толук дин алып кел, үй бүлөңдүн жашоосуна толук дин алып кел. Ошондо сен өзүңдү жана үй бүлөңдү тозоктун отунан сактап каласың дейт.